Мындан бир канча күн мурун Созак районунун бир айылында атайын Кыргызстандын улуттук челеги алынып, анын ордуна арабча жазуулары менен ак мата илинген учур катталган. Мунун жыйынтыгында укук коргоо кызматтары бир канча кишини кармашты. Негизи эле бул окуя Кыргызстандагы кандай көйгөйлөрдү ачып атат, бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Мавлян Аскарбеков. Мавлян мырза, саламатсызбы? Саламатчылык, Перизат айым. Алгач эле суроо ушул негизи окуя болгондо мындай бир көптөн бери күтүлө турган эле окуя сыяктуу болду да. Көбүнчө эле биз мунун баарын эле мындай ушул бир күн болбосо бир күн ушундай окуя болмок дегендей эле сезим болду да. Сиз бул окуяны кандай кабыл алдыңыз? Мен толугу менен сизге кошулам. Акыркы тенденцияларды эске алганда бул биринчи окуя эмес. Негизи акыркы 10 жыл, акыркы 15 жылдагы тенденцияны эске алганда бизде фанатизм жана радикализмдин кескин түрү көбөйүп жатканын биз баарыбыз көрүп турабыз, баарыбыз байкап турабыз. Буга конкреттүү фактылар дагы бар. Бүгүн бизде мен жаңылбасам акыркы статистикалар боюнча 3000'ге жакын, мүмкүн 3000'ден ашуун мечиттер, андан тышкары медреселер, эң кызыгы Бишкек шаардын ичинде эле, мына мен өзүм баягы иштеп кеткен адам катары айтып кетейин, Бишкек шаарынын ичинде деле эч жерде катталбаган, эч кимге текшерүүдөн өтпөгөн, эч кандай лицензия албаган, жаш кичинекей балдарды үйүнөн эле окутуп алган окуу жайларды, диний окуу жайларды ачып алган. Медресе деп айта албайм, себеби медресенин өзүнүн бир шарттары, талаптары бар эле. Ошондой окуу жайлар өтө көп. Ал жакта эмне окутуп атат, кандай окутуп атат, кандай тартип менен окутуп атат, эч ким билбейт. Анан ушул факторлордун баардыгын эске алуу менен кечээки окуя, менин оюмча, бул чоң алдыдагы бурулуш же болбосо алдыда чоң көйгөйлөрдүн биринчи эмес, бир топку кадамы деп ачыгын айтсак болот. Анан менин байкаганымдан бул Кыргызстандагы саясат дагы динге көбүрөөк аралашып кеткендей сезилет да. Мындай алып карасак, ошол эле шайлоо жакындады дегенде биз талапкерлердин же болбосо кайсы бир партиялардын атайын жанагы жума күнкү намаздарга барып сүрөткө түшүп ар кандай ушундай бир нерселер болуп атат да. Ушул жагынан алып караганда саясат тарабынан азыркы болуп аткан окуяларга канчалык таасир берди ушул нерселерчи? Себеби дегенде ушинтип атып жанагы башка нерселердин баарын биз жектеп, бул силер деген батышчыл экенсиңер, силер деген бирдеме экенсиңер, силер Кытай экенсиңер, силер бирдеме деп баарын бөлүп аткан учурда бир гана жанагы сөз тийгизилбеген, эч кандай жоопкерчиликке тартылбаган топ катары ушул диний топтор гана калып аткандай сезилип атат да. Сиз ушуну кандай карайсыз? Кыргызстанда саясат менен диндин аралашканы кандай деңгээлде болот? Негизи СССР убагынан бери биздин мамлекетте сегрегациялык идеялар орун алып келген. СССР убагында түндүк түштүк маселеси, шаардык айылдык маселеси, уруу маселеси, ушундай сегрегациялык кыргыз оорус маселеси мисалы, ушундай бир байланма, мен айтайынчы, байланма идеология жүрүп келген. Акыркы 30 жылда ал топко, ал тизмеге ошол диний сегрегация да кирди. Азыр диндин ичинен өзүнчө сегрегация, бөлүнүү, ошол эле мусулмандардын биздин суниттердин ичинен бөлүнүү, шииттер дагы өзүнчө топ бөлүнүү, суниттердин ичинен эле бир нече агым болуп бүгүн бөлүнүүсү, биздин ошол эле христиан дининдегилердин түркүн секталар, түркүн агымдарынын бөлүнүүсү болуп атат. Анан сиздин сурооңузга айтайын дегеним, саясатчылар, коомдук ишмерлер, журналисттер, негизи эле адамдар, баягы коомго чыгып аткан адамдар ушул тенденцияларды, ушул көрүнүштөрдү туура түшүнүп жана өтө кылдат мамиле кылышыбыз керек эле.
тилекке каршы жаш саясатчылар дагы динге таянып азыр парламентке келгенин билебиз. Ал эми кечеги коммунист атеист саясатчылардын мына кечеги эле атеист СССР убагында атеист болуп жүргөн социалист болуп жүргөн саясатчылар бүгүн эми ачыгын эле айтайын, мисалы Мадумаровдун риторикасын байкасаңыз акыркы эки шайлоодогу риторикасын байкасаңыз, мисалы 2010'го чейинки риторикасын, 2010'дон кийинки шайлоодогу риторикасын байкасаңыз асман менен жердей. Ачыгын эле айтып атат. Мына мындай мындай деп ошол атайын дин тарабында жүргөн адамдарды электорат кылып ошолорду тартуу максатында ошондой риторикасын өзгөрттү. Эми мен айтайын дегеним, саясат үчүн же бийлик кызмат үчүн мандат үчүн андай кадамга барбашыбыз керек. Бизде конституцияда да так жазылган, светтик өлкө, дин менен саясат бөлүнгөн, эркин эркин дин саясаты жүрөт, бизде чектөө жок мисалы. Бирок ошол эле учурда конкреттүү талаптар коюлган, мисалы диний идеология менен партия түзгөнгө болбойт, жана бир динге байланган саясат жүргөш керек деген мындай түшүнүктүү чектөөлөр бар да. Анан эми айтайын дегеним, эгер биз бул тенденция менен мандат үчүн кете бере турган болсок, мен ошол мен курактуу азыр депутат боло тургандарга деле кайрылып кетмекчимин, бунун аягы жакшы болуп бүтпөйт. Бунун аягы эч качан жакшы болуп бүтпөйт. Мен ошо көп мамлекетте болгон жана өнүккөн мамлекеттерде жашаган адам катары ошол чөйрө, ошол тарыхта, ошол мамлекет менен диндин ортосундагы мамиле трансформация болуп бүгүнкү күндө эмнеге келип жеткенин көргөн адам катары дагы айтып кетким келет да. Мисалы өнүккөн мамлекеттерде каалаган диниңди каалагандай тутуп, каалагандай кийинип, эч кандай чектөө жок жүрөт. Бирок мыйзам, мамлекеттин мыйзамынын алкагында. Ал эми бизде тилекке каршы мен дагы бир жолу баса белгилеп айтып кетейин, болуп жаткан тенденция өтө коркунучтуу болуп жатат. Мен абдан ишендим эле биздин ошол дин комиссиясы, биздин мамлекет башчы, президент өзү баш болуп, президенттин администрациясы мисалы өтө маанилүү жаат, бул дин маселеси өтө маанилүү, ошол жаатта түшүнүктүү реформа кылат деген үмүт бар болгон. Атамбаев муну консервация кылган, Жээнбеков бул шлюз аншлюз кылган, башкача айтканда толугу менен ачкан. Жээнбековдун жана иниси Төрөбай Зулпукаровго окшогондор, дагы дагы бир адамдар бар, динден бизнес жасашкан. Башкача айтканда ошол Араб Эмиратынан, башка жактардан келгендерден акча алып, бул жактан мечит салабыз деп ошол жактан акча тапкан, бизнеске айланып жүрүшкөн. Мен ал адамдарды, кээ бир адамдарды даже аты жөнүнө чейин билем, ачыгын айткандачы. Анан мен ошо аябай күттүм эле ушул азыркы бийлик келип конкреттүү түрдө президент чыгып айтат, мына дин жаатында бизде момундай реформа болот, ал реформа мынча убакытты алат, реформанын жыйынтыгы момундай болот деген мындай түшүнүктүү реформаны сунуштап ишке ашырат деген үмүт болгон. Бирок тилекке каршы мына 3 жыл болду, эч кандай сунуш дагы, эч кандай идея дагы, эч кандай реформа дагы жүрбөй жатат. Бул бүгүнкү күндүн талабы, бул өтө орчундуу маселе. Кечеги болуп өткөн инцидент бул чоң коңгуроо. Ага чейин мына сиз дагы жакшы билесиз, Сирияга бизде жүздөп адамдар кеткен, аялдар кеткен, азыр баласы ошол жактан төрөлгөнү, бияктан жетелеп кеткен балдар дагы болуп, эми аларды кайра кайтарып келип атат. Алар кандай идеология менен кайра кайрып келди, бул жактан келип алардын жүрүм туруму, жүргөзгөн иш аракеттери кандай болот, эч ким билбейт. Биз эми мамлекет катары ошо биздин жаран экен, биздин балдар экен, биздин кыздар экен деп кайтарып келдик канча бир ичезин. Бирок алар ошол жакта жүргүзгөн, ошол жакта көргөн иш аракеттерин, согуштук жанагындай өтө радикалдуу
аракеттерин бул жактан улантпайбы, жүргүзбөйбү, ага эч ким кепилдик бербейт. Ошондуктан көп маселе бар, көп маселе бар. Ал маселени коомчулук менен, саясатчы, коомчулук жана эң башкысы илимий адамдар менен, башка мамлекеттин тажрыйбасын эске алуу менен реформаны иштеп чыгып сунуштарды анан ишке ашырат деген үмүт эле бар азыр, башка. Анан ушул эле учурда мындай бир биздеги укук коргоо кызматкерлери кандай иштегени жөнүндө айтып кетпесе болбойт да. Мисалы августта боло турган онлайн митингди уюштурат деген кишини, деген үйүнөн барып кармап аны 5 жылга кескен кишилер эмне үчүн ушундай бир ушундай аябай чоң улуттук деңгээлдеги коркунуч алып келе турчу окуяны мамлекеттин жөн гана түзүлүшүнө эмес, алардын мамлекеттин негизги эле идеологиясына каршы келген мындай идеяны таратып аткан кишилерге эмне үчүн, кантип көз жазында калып калды деген да ой болуп атат да. Кантип бул улуттук коопсуздук кызматкерлерин же болбосо негизи эле укук коргоо кызматкерлерин шалаакылыгы. Перед этим бул абдан маанилүү суроо. Бул жерде саясий оппозициянын күрөш методу менен диний фанатизм, радикализмдин күрөш методу такыр бири-бирине коошпош керек жана салыштырбаш керек. Жана биздин оппозициянын камалышы, журналисттердин камалышы боюнча мен көп ирет айттым, Азаттыктын түз эфиринде дагы, дебатта дагы айттым. Андай камоолор болбош керек, сөз эркиндиги болуш керек деген маселени айтып келебиз. Бирок диний радикализмде, диний фанатизмде күрөштүн методдору, максаттары такыр башка болуш керек. Мына кечээ Сузактагы окуядан кийин бир нече якыр-инкарларды алып барып камап койду. Анын тиешеси барбы, жокпу? Бирок онун камасаң артынан жүзү чыгат. Себеби адам аларды камоо менен эмес, алар менен идеологиялык күрөш жүргүзүш керек. Дагы бир жолу айтайын. Жүз жамаат же таблих жамаат болобу, якыр инкарчылыгы, башкалар камоо менен маселе чечилбейт. Күрөшүү методдору такыр башка болуш керек. Бул идеологиялык согуш, идеологиялык күрөш болуш керек. Камоо эмес, шектөө эмес, идеологиялык. Мына ошондо гана 5 жылдан кийин, мүмкүн 10 жылдан кийин кандайдыр бир жыйынтык берер, эгер туура күрөш болсо. Ошондуктан баягы тактоо иретинде айтып кетейин, оппозиция менен күрөш жана идеологиялык фанатизм, радикализм менен күрөш бул такыр салыштыргыч жана эки башка нерсе да. Биз бүгүн ошол радикализм, фанатизм жөнүндө айтып атабыз. Мен дагы бир жолу айтып кетейин, бул балдардын төрөлгөндөн баштап ата энеси кандай радикал фанат болобу, кандай, мына ошол жакта факторлордун баардыгын эске алуу менен күрөш жүрүүсү зарыл. Башкача айтканда, кыргыз бийлиги айтыш керек, биз мына момундай инсанды таандайбыз жана тарбиялайбыз. Ал бала бакчада могул тилдерди үйрөнүш керек, момундай үрп адаттарды үйрөнүш керек, момундай мамилени, маданиятты, баалуулуктарды, эң башкысы принциптерди, кандай принциптерди карманат, ошолордун баардыгын бала бакчадан үйрөнүш керек. Анан сөзсүз кандайдыр бир чектөө коюлуш керек. Инсандын жеке өзүнүн диний эркин тутуусуна баягы чектөөлөр болбой, ал акыл эсине, мисалы паспорт алып атпайбы? Паспорт алып, өзүнө жоопкерчилик алганда, мамлекетке толук жаран болуп жоопкерчилик алгандан кийин өзү чечсин, хиджаб кийеби, молдо болуп кетеби, медреседе окуйбу, же тиги башка өлкөгө окуйбу, же дагы бир жак. Бирок 18'ге чыгып паспорт алганга чейин мамлекеттин жүргүзгөн, берген билиминин толугу менен алып, мамлекеттин жүргүзгөн саясатын, баалуулуктарын, багытын менен болгону мен оюмча туура болмок. Ал эми азыр тилекке каршы 3 жаштагы, 5 жаштагы кыздарды, балдарды, кичинекей балдарды көрөбүз. Ата энесинин түшүнүгү, ата энесинин көз карашы менен хиджаб кийгизип, ороп чүмкөп, көбүнесе мектепке жибербей,
көбүнесе медреселерде окуткан көп учурларды биз учуратып атабыз. Ошондуктан дагы бир жолу айтайын, бул жаатта чоң реформа жүрүш керек. Чоң реформа болуш керек. Ал реформа башка мамлекеттердин тажрыйбасын эске алуу менен, жана биздин дин эркиндигибизди сактоо менен реформа жүрүш керек. Ошондо бизде момундай коркунучтар кечээ болуп өткөн. Алдыда 10 эселеп, 100 эселеп күтүп турат. Ошолордун алдын алууга бүгүн кеч эмес да. Ошол идеология жана негизи баалуулуктар жөнүндө сөз кылганда, мисалы буга чейинки дагы башка, ошол сиз айтып кеткен башка мындай кагылышуулар, идеялык кагылышуулары, саясий кагылышуулар болгондо, мындай мына демократтар жеңилди, өзүңөр ушундай жеңилип калдыңар депчи, силер элдерге жакшы идеяны тарата албай депчи. Азыркы учурда ушул дин менен мындайча айтканда дин саясатын туура жүргүзүүдө мамлекеттин өзүнүн баалуулуктары, идеологиясы кандай болуш керек? Ушул мүмкүн алар, биз билбейбиз да азыр өлкөдөн даватка деп канча кайсыл өлкөлөргө кетип атат, кандай идеологияны алып кетип атат дегенчи. Мисалы биз билебиз, мамлекет өзүнүн мындай Кыргызстанда көпчүлүк карманган дин деп ошол ислам дининин ичинде өзүнчө бир агымды тандап алышкан, ушундай бизди бул деген тынчтыкты жакшы көргөн, тынчтыкты сүйгөн мындай тарап депчи. Анан ошого карабай азыр ушундай окуялар болуп атканда мамлекет бул саясатты кандай өзгөртүш керек, кандай идеологиялар жүргүзүш керек деп ойлойсуз? Сиз айтып кеткендей. Жана мен жогоруда айтып кетпедимби? Бул бир эки сөз менен айта турган иш чара эмес да. Бул дин жаатындагы реформа, мамлекеттин идеологиялык баалуулуктары, негизи кандай инсанды тарбиялайбыз, кандай билим беребиз деген бул абдан чоң илимий жактан тактала турган башка өлкөнүн тажрыйбасын эске алып иштеп чыга турган чоң программа. Азыр мен өзүмдүн оюмду айтышым мүмкүн, бирок ал толук болбойт да. Ошондуктан концептуалдуу каралып, анан чечилиш керек, сиз жана айтып кеткендей. Мен бир эки мисал айтып кетким келет. Жана сегрегация деп айтпадымбы? Биздин коомдо жөн эле мисал. Мисалы, азыркы учурда 5 студентти 4-курстун 5 студентин алалы. КРСУ, Арабаев, Араб университети бизде мисалы, биздин Түрк университетин, анан Американский университет деп коелу, 5 университеттин студенттерин алып келип туруп, 3 суроо берип дебатка койсоңор, бешөө эч качан бир пикирге келбейт. Компромисске дагы келишпейт алар, 3 маселе боюнча бир сөзгө келишпейт. Себеби алардын түшүнүгү, тарбиясы, идеологиясы, багыты, баалуулуктары такыр башка. Мамлекеттин чече турган маселеси ушул жактан караш керек. Анан ошондо жана сиз айтып аткан маселелер чечилет. Эгер биздин мамлекетте, коомубузда бири-бирибизге байланган бирдей мындай түшүнүктүү баалуулуктар боло турган болсо, жанагындай конфликттер болбойт эле. Тилекке каршы сегрегация бүгүн жана мен айткандай буга чейинки тизмемиге азыр мына диний сегрегация да кошулду. Андан тышкары сен батышчылсың, сен орускулсуң, сен кытайчылсың, сен түркчүлсүң, жана башка деген дагы түркүн ярлыктар кошулду. Бүгүн андан тышкары биздики диний радикализмден тышкары перизат ай мен мындай түз эле айтайын. Светтик радикализм дагы болуп атпайбы? Ошол эле мисалы феминисттер, Пикирлердин баары ЛГБТ караңгы деп э. уюмдары. Ал жактан да толеранттуулук жок, бул жактан да толеранттуулук жок. Мына ошондой болбош үчүн ортодо мамлекет айтыш керек. Кечирип койгула. Мына баарыбыз толеранттуу бололу. Индус болобу, пакистанец болобу, мусулман болобу, ЛГБТ башка мындай уруш талашка жол жок. Мамлекетте бизде андай жол жок. Баардыгыбыз мыйзам менен жакшынакай жашайбыз. Азчылык көпчүлүккө өзүңөрдүн идеяңарды байлабагыла, таратпагыла деген мындай түшүнүктүү, жеткиликтүү, жөнөкөй правила деп коет го, эрежелер. Идеологиялык эрежелер, багыттар
жана момундай рамки деп коет го, ошону коюп коюш керек. Анан ошондо тилекке каршы мына бизде феминисттер чыгат, биздин үрп адатка, каада салтка, ошол эле динге жана башка бир шек келтирген өтө бир радикалдуу, светтик радикалдуу идеяларды, чакырыктарды таштайт. Анан коомдун бир бөлүгү каршы чыгат. Анан айтат: мына демократтар силерден ЛГБТсыңар дейт. Себеби ошол жактын идеологиясын ЛГБТ аркылуу түшүнүп атасыз да, бири бирине байлапчы. Мисалы демократиялык принциптер ал такыр башка нерсе да. Ал деген ал башка нерсе. Ошондой болбош үчүн бизде баардык уюм болобу, адамдар болобу, ошол жанагы мен феминисттерге да кайрылып кетет элем. Мындай бир аз толеранттуу, маданияттуу коомубуздун менталитетин, бүгүнкү өнүгүү деңгээлин эске алуу менен иш кылыш керек. Анан жанагындай эле келип эле анан мое тело, мое дело деген чакырыктар бул өтө жат, өтө радикалдуу. Бул мен чет өлкөдө жашаган адам катары, көргөн адам катары мендейлер көп эмес да. Такыр коом башка. Ошондуктан мен дагы бир жолу айтып кетет элем, мамлекеттин ролу болуш керек бул жерде. Жана сиз айтып кеткендей, ал программаны иштеп чыгыш үчүн дагы бир жолу айтайын, бул концептуалдуу, баардык тармакты эске ала тургандай иш жүргүзүш керек. Эң башкысы бул жерде дагы маалымат. Маалымат. Ким кандай маалымат алып атат? Ким кандай түшүнүктө жүрүп атат? Ким кайсы пропагандага сугарылып атат? Мына бул дагы өтө маанилүү нерсе. Ошондуктан ким окутат, кандай каяк жака даватка барышат, Индияга барабы, Пакистанга барабы, ал жактан эмне алып келет мисалы туурабы? Ошолордун баардыгын эске алуу менен менин оюмча тез арада өкмөт, биздин бийлик ушул жаатта реформа жүргүзүүнү баарыбыз талап кылышыбыз керек. Мына сиз менен талкуулап атканыбыз дагы бул жөн маселе эмес. Мен, менин жанымдагы достор, айлана чөйрөмдөгүлөрдү мен өзүм көрүп, мен бир эмес эки досумду, радикал болуп кеткен досумду жоготкон адам катары айтып атам. Мына мен мына бүгүнкү күндө дос балам радикал болуп 2-3-4 аял алып ажырашып ызы чуу болуп достору менен катташпай, эч ким менен катташпай ушундай болуп кеткен. Мына мен ошол адаммын да, мен өзүм көрүп атам ошондо. Мындай билим эле алган адамдай, бирок билим жанагы иш бул башка идеологиялык жана момундай ишеним, диний ишеним бул адамды кескин өзгөртөт да. Ошондуктан бул жакта реформа, дагы бир жолу реформа. Анан менин оюмча сиз азыр жана маалымат саясаты жөнүндө дагы аябай жакшы бир чоң бир маселени айтып кеттиңиз да, менин байкашымча бул дүйнөдөгү окуялар албетте Кыргызстанга дагы чоң таасир берет. Анан ошол таасир бергенде дагы көбүнчөсү такталбаган маалыматтар аркылуу ютубтагы жанагы тез көр, ушундай бизди кыйнап атышат, өлтүрүп атышат деген, албетте дүйнөдө ушундай окуялар болуп атат. Бирок ар бир нерсе бул мындай эки тарабында көрсөтүлгөн жок, ар кандай радикалдашкан топторду көрсөтүп атып ушундай окуяларга жеткиргенде болуп атат. Кыргызстан ушул тарапта жок дегенде маалымат айдыңында мамлекет кандай саясатын жүргүзүш керек деп ойлойсуз ушундай окуяларды алдын алуу үчүн? Себеби дегенде, мисалы биз түшүнүп атабыз дүйнөдө мусулмандардын кандай абалда экенин, кайсы бир өлкөлөрдө исламофобдук мындай атмосфералар чоңоюп атканынчы. Бирок ошого карабай, Кыргызстанда эмес да, бирок ошол кайсы бир топтор муну өздөрүнө жакын кабыл алып, Кыргызстанда дагы ушул биз каршы чыгабыз дегендей түшүнүк болуп атат да мендечи. Сиз ушуга кандай карайсыз? Кандай саясат болуш керек маалымат айдыңында? Эми тилекке каршы эл аралык агенттиктер боюнча биздин сөз эркиндиги бир топ арка чегингенин биз аз көрүп жатабыз. Сөзсүз өнүгөм деген демократиялык мамлекет курам деген мамлекетте сөз эркиндиги болуш керек. Бирок сөз эркиндиги жоопкерчиликтүү сөз эркиндиги болуш керек. Себеби сөз эркиндиги экенде эле биз кошуна ири мамлекеттердин пропагандасына сугарылып маңкурттарды даярдап чыгарбашыбыз керек. Бул өтө маанилүү. Сөз эркиндиги деген бул мамлекеттин кызыкчылыгын, элдердин ынтымагын,
сактай турган жоопкерчиликтүү маалымат саясаты жүрүш керек. Мына биздин маданият жана маалымат министрлиги мындай объективдүү деген ошол эле азаттыкка окшогон, азаттыкка окшогон маалымат агенттиктерди жабуу аракетин көрүп келет 2 жылдан бери. Ал эми TikTokко кирсеңиздер, бир мамлекеттин толугу менен түз конкреттүү карапайым мындай элдерге багытталган пропагандасын мен азыр көрүп, TikTokтон мен көрүп, мен таң калып атам. Таң калып атам. Ушундай отуруп алып конкреттүү түрдө пропаганда жүрүп атат. Эртең алаларды Баарын өлтүрүш согушка керек бар деген десең деле, сыяктуу. эртең аларды согушка бар десең деле өлгөнгө даяр. Ошондой болуп атат да тилекке каршы. Мына биздин маалымат саясатын өтө кылдат жүргүзүү өтө маанилүү экенин биздин азыр министр дагы деле түшүнө элек. Мүмкүн ал жакшы режиссер, мүмкүн ал жакшы тиги постановщиктер, бирок саясат айдыңда иш алып баруусу өтө чабал жүрүп жатат. Мен азыр TikTok'тон түркүн жанагындай Кыргызстандын ичиндеги сайттар, бирок башка мамлекеттин идеологиялык согушунун бул жактагы өкүлү болуп жүргүзүп атканын көрүп мен таң калып атам. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Ал мамлекеттин кызыкчылыгы эмне? Биригиш керек. Мурдагы империяны түзүш керек. Башкасы диний пропаганданы жүргүзүп атат. Мына өлөсүңбү, өлбөйсүңбү, халифат түзөйлү, өлсөң тияка кетесиң, сен 72 кыз күтүп атат дегендей. Тилекке каршы булардын баардыгы менен күрөшүү мамлекет тарабынан жүрүш керек, бирок биринчи кадам ошолорго курстук бере турган инсанды тарбиялоо. Бала бакчадан, мектептен, жогорку окуу жайдан туура билим, туура түшүнүк, эң баштысы критикалык ой жүгүрткөн адам ошол кандай гана маалыматтар болбосун, ошолордун баардыгын фильтрлеп, керектүүсүн алып, анализ жасап, анан туура чечим чыгара турган инсанды даярдашыбыз керек биз. Тилекке каршы менин муунумдагы, мүмкүн сиздин муундагы адамдар дагы уланып бүткөн көбүнесе, көбү. Тилекке каршы бизге окшогондор аз болуп атат. Мен эми мактангандай эмес, Кыргызда жакшы сөз бар. Көп жашаган эмес, көптү көргөн көп билет депчи. Эгер мүмкүн болсо, биздин жаштардын көбү жакынкы кошуналарга эмес, алыскы өнүккөн мамлекеттерге барып, билим алып, жашоо турмушун көрүп, аралашып, ошолордун маданиятын, ичиндеги жүргүзүп аткан саясатын, адамдар кандай жашап атат, кандай мамиледе болуп атат, көрүп келсе бир топ өзгөрмөк бизде. Тилекке каршы андай болбой жатат. Тилекке каршы андай болбой жатат. Ошондуктан маалымат согушунда, азыркы өтө оор маалыматтык согушта биздин бийлик дагы, анын ичиндеги жана түшүнүксүз бир министр дагы туруштук эмес, түшүнүгү да жок болуп атат да, мындайча айткандачы, түшүнүк дагычы. Эми мен бир эле нерсени айтайын, бир жаш бала Орусиядан тиги Украинага согушка катышып мамлекетке бизге келди. Биздин мыйзамдарга ылайык 10 жылга соттолду. Анан тияктан бир эки журналист чыңырып, кыйкырып, өкүрүп койду эле, соттон чыгарып койду. Бул эмне? Бул кандай? Эмне деп? Бул айтып атпаймынбы, бүгүнкү күндө пропаганда менен, маалымат менен адамды толук маңкурт кылып, өз баласын согушка жөнөтүп, эртең дагы туу алам деген идеяны мыяка киргизип койсо дагы ошого макул. Ошондуктан маалымат жаатына саясат өтө маанилүү. Өтө маанилүү. Өтө. Анан бизде эмнени көрүп атабыз? Биз 4 класс билими бар Гуниге окшогон адамдардын бийликти мактап атканын көрүп атабыз. 4 класс билим алган адамдын. Анан эгер бийлик ошондойлорго таянса, жанагы да толтура коем, бир түшүнүксүз бирөөлөр мактап аткан, колдоп аткан, бунун аягы жакшы болуп бүтпөйт. Себеби
Биз ичибиз да кайнап атканда, ичибиз да маалыматтык бийлик өзүн мактап, өзүн коргоп, башкаларды жамандап аткан учурда биз бир нерсени унутпашыбыз керек. Башка ири өлкөлөрдүн пропагандасы биздин коомубуздун көп бөлүгүнө чоң таасир кылып атат. Күнүгө, саат сайын таасир кылып атат. Диний радикализмдин пропагандасы, идеологиялык, империялык бир мамлекеттин пропагандасы, бияктагы башка кошунанын пропагандасы, мягкая сила деп коет эми ал, мына биз өнүгүп атабыз, мына биз күчтүүбүз, биз бир болушубуз керек дегендейчи. Жада-гада кошуна мамлекеттер мисалы өзүнүн кызыкчылыгын пропагандалоо максатында бул жакта маалымат саясатын жүргүзүп жатат. Ошондуктан негизи бизде бийлик ойлоно турган жана жүргүзө турган реформалар өтө көп. Бирок бизде эмнени көрүп атабыз? Жакшы жолдор салынып атат, жакшы мектеп салынып атат, дагы техника алынып атат деген жөөлөр болуп атат да. Мен ушуну дагы бир жолу кайталап кетет элем, урматтуу президент. Мамлекеттеги саясат бул жол салуу, мектеп салуу эмес. Бул мамлекеттин кызыкчылыгын коргой турган реформаларды, экономикалык реформаларды жүргүзүү зарыл деп сурам кетет элем да. Бул өтө мына азыр экономикада дагы эмне болуп атат? Канча деген биздин мен курактуу жаш бизнесмен балдар чет өлкөгө кетип калышты. 80% биздин жаштар бүгүн чет өлкөгө кетем деген максат менен жашап калышты. Америка посольстволорунун алдын дагы иретти айтпай эле коелу, эртеден кеч келдер турат. Анан эми ошолордун баардыгын биз көрүп туруп эле баары жакшы, баары сонун, өнүгүп атабыз. Тиги Киров суу сактагычында иштеп баштады, Токтогулда суу толуп атат деген өзүбүздү алдоону токтотуп, анан эң башкысы мен буга чейин деле айтып кетти эле. Бул биз тилекке каршы мына акыркы бир топ жылдан бери атайын бир азыр биздин мисалы ошол эле госсекретарь болобу, башкалар болобу, биздин үрпадатты, биздин баатырлыкты, биздин манасты даңктап, барктап, анан жаштардын арасында биз кыйынбыз, биз укмушпуз деген бир мындай түшүнүксүз бир идеология жүрүп атканын байкайм да. Ошош идеологиянын жыйынтыгында азыр согуш болуп жатат биздин кошуна мамлекеттерде. Биз кыйынбыз, биз укмуш бир империяны түзгөнбүз, ошо империяны кайра жандандырышыбыз керек деген түшүнүк элге калыптанып 20 жылдан бери. Анан мына азыр ошондой согуш жүрүп жатат да. Менин оюмча биз япондордун жолу менен же корейлердин жолу менен кетишибиз керек да. Алар айтты: ооба, биз кыйынбыз, улуу эл болгонбуз биздин ата энелер. Бирок келгиле артты карабай, артты эле сүйлөй бербей, манасты айта бербей, тигини айта бербей, алдыны карайлы, алдыны сүйлөйлү. Биз эртең эмнени курабыз? Кандай мамлекет курабыз? Ошо жөнүндө сүйлөшөлү. Тилекке каршы бизде мына ошондой дагы саясат жүрүп жатат да. Кечээге таянып, мына биз укмушпуз, кечээгини айтып, кечээгини барктап. Кечээгини айтып барктап анын кереги жок. Ал тарыхта калыш керек, аны эске алыш керек. Бирок келгиле эртеңки жөнүндө сүйлөшүш керек. Кандай мамлекет курабыз? Кандай инсанды тарбиялайбыз? Кандай экономикада реформа болот? Дүйнөдө биздин ордубуз кандай болот? Глобалдашып атабыз азыр мына. Биз кайсы орунда болобуз? Кандай өнүгөбүз деген жөөлөрдү, маселелерди талкуулап алдыга умтулсак деген сунушум бар да. Андан тышкары сөзүмдү жыйынтыктап жатып, тез арада биздин президент атайын иш тобун түзүп, ал жакта сөзсүз коомчулуктан адамдар болуш керек, журналисттер, анан эң башкы дин таануучулар болуш керек, аалымдар болуш керек. Биздин илимий жаатта изилдеген адамдар болуш керек, башка мамлекеттин тажрыйбасын билген адамдарды чакырып иш тобун түзүп, ушул дин жаатын реформалоо кандай кылып жүргүзөбүз? 3 жылдык, 5 жылдык, 10 жылдык программа иштеп чыгыш керек, концептуалдуу программа.
ал жөн эле дин чөйрөсүн эмес, маалымат жаатында, билим берүү жаатын комплекстүү камтып, түшүнүктүү, жеткиликтүү болуш керек. Анан мен оюмча ошону иштеп чыгып анан ишке ашырганда бизде бир өзгөрүү болот. Эгер бүгүнкү тенденцияны, бүгүнкү абалды ушу менен калтыра турган болсок, кечеги окуя бул бир жөнөкөй эле бир кичинекей бир нерсе көрүнүп калат бизгечи. Эгер Кудай сактасын, дагы бир тополоң, дагы бир төңкөрүш боло турган болсо, радикалдар оң соо койбойт. Элди дагы, мамлекетти дагы соо койбойт. Биз эми Афганистанда эмне болуп атканын баардыгыбыз билебиз жана көрүп жатабыз. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз узактагы болгон окуя анын Кыргызстандын ичиндеги, коомдун ичиндеги кандай ооруларды ашкерледи, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Мавлян Аскарбеков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Персат Сайыпбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.